Пресса KG'de жаңылыктар түрмөгү саламатсыздарбы? Икрамжан Элмияновду кармоо иши таң калыштуу тездик менен жүрдү. Мындай пикирин журналисттерге Элмияновдун адвокаты Сергей Слесарев билдирди. 1-май райондук соту Икрамжан Элмияновду 28-ноябрга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарды. Ага алдамчылык беренеси боюнча айып тагылып жатат. Эмне мынча кеч чыкканыбыздын себеби сот кандайдыр бир себептер менен тергөө ишин көрсөткөн документтердин көчүрмөсүн берүүдөн баш тартып жатты. Мени таң калтырганы, эмнегедир сот ачык болбой жатат. Көпчүлүктү киргизген жок. Кыскача айтканда Элмияновду кармоо мыйзамсыз болду. Анын кармалышы боюнча менде суроолор толтура. Айып тагуу да, кармоо да баш коргоо чарасын кароодо аябай тез болгондугу көптөгөн суроолорду жана шектенүүлөрдү пайда кылат. Эч кандай сотко чакыруу кагазы келген жок. 18-октябрда сырттан камакка алынып, ошол эле күнү издөө жарыяланды. А бүгүн тактап айтканда кечээ 19-октябрда кармалып, УКМКга жеткирилди. Мындай тездикке мен абдан таң калдым. Бул жол жоболорго туура келбейт. Өзүм мындай тездикке эмне себеп болду экен деп суроо берип жооп таппай турам, деди Слесарев. Айта кетсек, 20-октябрга караган түнү Икрамжан Элмияновдун кармалганы белгилүү болгон. Буга чейин Элмиянов 2018-жылдын июнь айында өлкөдөн чыгып кетип, кайрылып келбегени маалымдалган. Ага УКМК тарабынан алдамчылык боюнча кылмыш иши козголуп, 18-октябрда 1-май райондук соту аны сырттан камакка алуу чечимин чыгарган. Булак Супер KG. Элмиянова Икрамжана Сатаровича Первомайским районным судом признана законным, и мера пресечения до 28 ноября 2018 года избрана. Обвиняется по статье 166 пункт 2, часть 4. И в данном случае, почему так долго? Потому что суд почему-то не разрешил снять копии с некоторых документов, материалов, которые представило следствие. Во-первых, а во-вторых, меня опять же удивило, что суд опять ограничили открытости, то есть опять никого не пустили. А можете рассказать подробнее, что инкриминирует кроме статьи? Инкриминирует 166-ю, но я бы сейчас не стал говорить о содержании, мне нужно ознакомиться со всеми материалами. Я только что по существу приступил и с обвинением познакомиться, и с другими документами, которые следствие представило в суд, а потом уже давать комментарии какие-то. Но вкратце я скажу так, что задержание само по себе было незаконным. У меня очень много вопросов, поэтому по задержанию по самому. И соответственно, так быстро и предъявить обвинение, и избрать заочную меру пресечения, но тоже вызывает много вопросов и сомнений. А ранее какие-то повестки были? Никаких повесток. Представьте себе, что 18 числа была избрана мера пресечения заочно, 18 числа был объявлен в розыск, причем не в международный, и 20 числа, то есть сегодня, а фактически вчера, 19-го, был задержан и доставлен в органы ГКНБ. Такая скорость, я просто удивлен этому. То есть это не соответствует процедурам. Как вы считаете, в связи с чем такая скорость? Это вопрос тоже, наверное, не ко мне, но меня сам себе я, наверное, задаю вопрос и не могу ответить пока. Я думаю, что вы знаете больше, чем я могу ответить на этот вопрос.